Барыңар келип мени уккула. Кудайдын менин жаным үчүн эмне кылгандыгын силерге жарыя кылам. Үй бүлөдөгү көйгөйлөр, окуу, шаардагы жашоо. Булардын баары мен үчүн оор бир жүк болчу. Бул жүктөн кантип арылуунун жолун билбейт элем. Ошентсе да, ар бир күндү баары жакшы болот деп өткөрчүмүн. Бир кошунам бар эле, түрк. Бир күнү анын үйүнө бардым. Эмнеге десеңиз, өзүмдүн үйүм бек. Ачкыч да жок. Үйдөгүлөр келгенче анын үйүндө отура турууну туура көрдүм. Үйүнө кирсем, бир эже кызы менен отуруптур. Эмнегедир мага жакшы мамиле кылды. Түрк эже да чай куюп берди. Анан тигил эже, сен ишенесиңби? Деп сурады. Мен түшүнгөн жокмун суроосуна. Кайра суроо узатып жооп бердим. Эмнеге? Деп. Ал Иса Машаякка. Ал сенин бүт күнөөлөрүң үчүн өлүп тирилгенине, деди. Мен таң калдым. Менин күнөөлөрүм үчүн ким өлмөк эле, деп ойлодум. Бирок бир жагынан кызыгуум артты. Ал мага эмне себептен Иса Машаякка ишенип калгандыгын айтып берди. Мен дагы ошол эжеге окшоп, эркин, күнөөсүз болгум келди. Бирок булар мен билбеген нерселер эле. Кайсыл жерге барбайын үстөмдүк кылган, ачуулуу адамдар коштоп жүрчү. Бул дүйнө мен үчүн абдан караңгы жана адилетсиз болчу. Бул жашоо адилетсиз, жана адамдар да ошондой. Алар өздөрүнүкүн гана ойлойт. Эч ким бирөө үчүн жанын бербейт деп ойлочумун. Минтип ойлогонумдун жөнү бар. Анткени мен ошол кезге чейин ушундай нерселерди гана көрдүм. Биринчи жашоонун адилетсиздигин ата-энем ажырашканда билдим. Алар эки ажырым жолго түшкөндөн кийин эч эле жакшы нерсе болгон жок. Ошентип канткенде бул жашоонун жакшы тарабын көрө алам. Негизи эле эмнеге мен кыйналып жашап жүрөм, өлүп калсамбы деген ойлор менен үйгө кеттим. Өзүмдүн жанымды кыюуга 2-3 жолу аракет жасагам. Бирок бир туугандарымды, апамды ойлоп, жок, жашашым керек дечүмүн. Арадан 2-3 күн өтүп өтпөй түрк эже менен жолуктум. Кудай жөнүндө, жашоо жөнүндө сүйлөштүк. Чынын айтсам, көп нерсени түшүнгөн деле жокмун. Жөн гана угуп отурдум. Бирок мен издеген бир нерсе бар экенин сезип турдум. Жекшемби күнү жыйынга кел деп чакырып калды. Ошентип жыйынга келдим. Баардыгынын жүзү жаркырайт. Тим эле эч бир көйгөйү жок адамдардай. Мага жакшы мамиле кылышты. Мен да таң калдым. Чын эле ушундай адамдар барбы деп. Ар жекшемби күнү жыйынга келүүнү уланттым. Кудай жөнүндө жаңы нерселерди үйрөнө баштадым. Жашоого болгон үмүтүм пайда боло баштады. Бирок менин жашоом кинодогудай бир керемет болуп, Кудай жөнүндө билип, ишенип калган жокмун. Жайкы каникул келди. Атамдын жанына барып жардам беришим керек эле. Ошентип шаардан, жыйындан алыс өз айылыма кеттим. Ал жакта баягы эле кыйналган, көйгөйү көп жашоо. Мен кайрадан өзүмдү жаман сезе баштадым. Үмүтүм өчө баштады. Бул абакытта түрк эже Түркияга кеткен эле. Мени менен сүйлөшө турган эч ким жок болчу. Бир мугалим эжеден башка. Каникул бүттү. Мен окууга келдим. Баягы түрк эже тааныштырган мугалим эже телефон чалып калды. Жолугалы деп. Жолуктук. Көп нерселер жөнүндө сүйлөшүп, суроолорума жооп алдым. Ишенген адамдардын окуялары жөнүндө айтып берди. Кудайга ишенип, анын жолу менен жашоо кандай жакшы экенин айтып берди. Анан мен жашоом жөнүндө ойлонуп үйгө кайттым.
Кечинде бир ишенген дос кызым мага Кудай атанын каты деген билдирүү жиберди. Мен ал катты окуп алып аябай ыйладым. Анткени мен билген ата деген сөзгө ылайыктуу бир атанын каты эле. Чын эле, мен ушундай бир атага муктаж элем. Эң кызыгы, ошол түнү түшүмдө бир аппак кийинген киши мага "Коркпо, уч" деп таманымдан тип-тик асманга карай көтөрдү. Мен болсо дагы деле коркуп жаттым. Бир убакта канаттарым бар экенин көрдүм. Анан уча баштадым. Ушул түштөн кийин Иса Машаякка ишенүүнү чечтим. Азыр арадан 2 жыл өттү. Мен көп нерсени түшүндүм. Эң негизгиси ишеним, ырайым эмне экенин түшүндүм. Ойлобоңуздар, менин жашоом азыр сонун деп. Жок, жашоо бизди сынаганын токтотпойт. Бирок Кудай менен жашоо дагы жеңилирээк. Анткени ага таяна аласың. Ооба, мен башта айткандай, бул жашоо адилетсиз. Бирок Кудай адилеттүү. Ал жүрөгүбүздүн түпкүрүндөгү ойлорду билет. Кудай адам карагандай карабайт. Анткени адам өңүнө карайт. Ал эми Кудай жүрөгкө карайт.